Мораторий 586 Кыргыз Республикасынын 586 эмеси бар, токтому бар. 17 декабрь 2018 жылы чыккан. Ушул токтомдо ишкердик субъекттерине текшерүү жүргүзүүгө убактылуу тыюу салуу жөнүндөгү токтом. Буга кошумча дагы 590 токтом чыкты. 590 токтом бул 21 жылды 22 жылга чейин деп өзгөртүлсүн деген токтом. Бул туура эмеспи? Бул эми туура эмес. Буларды азыр бул дары жанагындай жөнөкөй буюм эмес, жөнөкөй эмес, бул ден соолукка байланыштуу, ден соолукка эң керектүү дары болгондон кийин буларды мораторийден чыгарса жакшы болмок биздин эменичи. Себеби узартпаш керек болчу да. Азыр сиздин бутуңузду байлаган секторлор кайсылар болуп атат? Эми ушул токтомдун негизинде кол бутубуз байлануу. Бүт больницаларга керектөөчү дарылардын бардыгын бул баягы 2014 жылдан 2020 жылга чейинки өкмөттүн программасы бар болчу да. Ошол программада эме кылган биздин жасай турган иштерибиздин бири эме болгондо баягы больницаларга берилүүчү дарылардын баасы бирдей баада болсун, анан ошол бирдей баада болсун, анан ал жерге жанагы тендерге катышат го. Тендерге катышканда ошо фирмалардын алып келген дарылардын сапатына, баасына карап туруп тендерге өткөрөт да. Централизованный деп тендер Бишкектен болот. Мурда жай-жайында болчу эле го. Ар бир больницанын ичинде эле тендер өткөрүп эле ал жерде сүйлөшүп алып, мынтип эле кымбат дарыларды өткөрө беришкен. Азыр ошол бир нерсеси жоюлду. Ошол централизованный болуп, баасы бирдей болуп, бүт Кыргызстан боюнча баасы бирдей эмеге больницаларга берилет да. Ошол эмеге келди да, бир жөнгө салынды да. Андан кийин дагы бир коррупционный иш бар болчу. Бул баягы доп программа менен дополнительный программа бар го. Ошол дополнительный программа менен иштеп аткан, например, поликлиника ЦСМдер бар го, Центр семейной медицины деген ЦСМдердеги ал жерге кабыл алып, анан больнойду аларга рецепт жазып берет эле го. Рецепт жазып берип коет эле, рецептти колуна карматып коет эле, ал барып каалаган жерден барып аптека, ошол фомус менен иштеген аптекалардан барып дары алчу да. Алардын баалары ар түрдүү болчу, ар бириники ар түрдүү болчу. Азыр дагы бир эме ушул бизде айтып коет, мына керектүү дары, жизненно важный лекарственный препарат деп коет да. Ошонун эмесинин тизмесинде 432 дарынын аты киргенде ошол тизмегечи, ошол дарыларды дагы бирдей баада сатылышына азыр өзгөртүү кирилип атат. Мына ошол баягы колуна рецептти карматпай, ошол жерде эле врач электронный кылып базага киргизип, кимдер иштейт фомус менен, ошолорду киргизип коет дагы, жазып атканда дарыны кайсы фирмага, кайсы больнойго кайсы дары жазып атканы туура эле баягы аптекага барып түшөт. Колуна кагаз карматпайт, электронный рецепт деп коет. Электронный рецепт, бул жерден дагы бир коррупциялык эмелер жок болду да. Рецептти колуна карматпай эле сразу жазат, ал барып ошол фомус менен иштеген любой аптекага барып караса, анын фамилиясы түшөт, кайсы дарыларды алыш керек, ошол дарыларды ошол баада алат да. Ошол жерде мындай эме болуп калды да, мындай прозрачность болуп калды да. А так бул рецептин көтөрүп барып, анан тиге керекпи, керек эмеспи жазып ооруларга. Анын ортодо аптекалар менен, фирмалар менен сүйлөшүп алып, акчасын теңге бөлүп ушундай болгон да, коррупция болгон. Ошол коррупцияны жок кылыш үчүн электронный рецепт болду да. Азыр ишкерлер канча процент гана кошулат дарылардын баасына? Эми ар ким өзүнүн эмесине карап кошушат да. 15%, 10% чек жок, ар бир фирма өзүнүн кеткен расходуна байланыштуу кошот. Мынчадан ашпаш керек деген чек. Андай чекти биз кое албайбыз да. Ким коюшу мүмкүн? Ал чекти эми азыр мынау кетип атпайбы? Мынау өзгөрүү кирип атат. Өзгөрүү киргенде бирдей баада сатылсын деп, анан кийин мынанча процент койсун деген бул дарылардын бардыгына коюлбай атат. Бул жанагы доп программа менен иштеген 432 дарыга, андан кийин мына коронавирустун дарыларына бирдей баада сатылсын деген чек коюлуп атат. Азыркы күндө ишке ашайын деп турат, уже кол коюлуш керек, юстицияда турат, подписьте турат да. Эми ошол чыкса, ушул бирдей баада сатылат. Ошо коронавируска байланыштуу дарылардын бардыгы бирдей баада сатылат. Башка дарылардын баасына чек жок. Аны биз чек кое албайбыз. Алар өздөрү эми алар деле негизсиз эгер койгон болсо, жалпы түшкөн болсо, биз барып текшерип, жанагы айттым, статья боюнча чара көрүшүбүз мүмкүн да. Эгер негизсиз көтөрүп алсачы, 10% кошушат, 15% кошот. Анан эми баягы Баткен, отдаленный райондордон келип алып атканда жол киреси кетет да, ошолорун кошушат. Бишкектен Ошко чейинкисин кошот, транспортный расход кошулат. Анан кийин налог төлөп атат, соцфондко төлөп атышат, зарплата берип атат, ар бир эмеге иштеген кызматкерлерине зарплата берип атат. Ошонун тышкаркы эмеге
карап туруп кошушат. Андай эле көп кошпойт өзү, баанычы эмен процентин аз көп кошпойт. Себеби көп кошкону менен азыр конкуренция аябай көп. Конкуренция көп, оптовый фирмалар көбөйүп кетти. Көбөйгөнү жакшы болду, баалар түшөт. Бизге дагы ушул эмелерге эме түшүп атат. Анын канчалык закондуу текшерип атканын мен билбейт экенмин. Азыр жаңы эле 2 жолу түштү заявление эмеден. Арылык сапат деген бар экен. Коомдук бирикме бар экен, арылык сапат. Ушулар ашыкча аптекаларга кирип, ашыкча өздөрүнүн баягы функцияларын ашыкча колдонуп текшерип атыптыр экен. Ошол боюнча арыздар түшүп атат. Анын канчалык деңгээлде ошолордун текшерип атканы туура эмес экенин мен эме кылып жетекчисин таппай келдим, жолу сүйлөшөм. Арылык сапат дейт. Защита прав потребителей деген коомдук бир эме экен. Баягы ошолор защита кылышып. Керектөөчүлөрдүн укугун коргоо. Керектөөчүлөрдүн укугун коргоо деген экен, бирок бул мамлекеттик эмес, коомдук бирикме экен, арылык сапат деп. Ошолор аптекаларга айрыкча эле аптекага кирип, акча сурашып, анан кийин холодильнигин барып ача калып, анан дагы бирдемелерди текшерип, ушундай жалоптор көп түшүп атат алардын үстүнөнчү. Алар тиги аптекалардын үстүнөн жазып эле берип атат да, арыз жазып эле бизге департаментке өчөт, департаменттен мага келип атат, мына ушул түштүк региондо жайгашкан экен бул арылык сапат. Мен барып эмесин жетекчисин таппай келдим да. Булардын канчалык деңгээлде укугу бар? Ушул аптекаларга жөнү жок эле кирип, аларда эч кандай направлениясы жок экен, кирип текшер деген направление жок эле, жөн эле кирип эле, өздөрү эле кирип, жукунуп кирип эле барып холодильникти ачып атат дейт, акча сурап атат дейт. Анан дагы